Ассалому алейкум, достор! Жапжаңы платформага катталабыз. Бул платформадан акча чыгат экен, мен көрдүм, азыр өзүм дагы текшерип көрөм. Андыктан видеонун аягына чейин көрүңүздөр, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Бул жерге биз email аркылуу же телефон номери аркылуу катталсак болот. Азыр email аркылуу катталыш үчүн бул жерге email ибизди жазабыз. Андан кийин бул жерге пароль түзөбүз, логин, пароль сайтка кириш үчүн. А бул жерге акча чыгарыш үчүн пароль түзөбүз. Телеграм атыбызды жазып, бул баскычты басабыз. Мынакей, достор, баарын жазып бүткөндөн кийин бул жерде «Sign up» деген баскычты басабыз. Так, бул жерде иштеш үчүн минимум 12 доллар депозит жасаш керек экен жана 2 доллардан баштап чыгарууга болот. VIP 1 тарифи негизи 12 доллар турат. Күнүнө 2 доллар чыгарганда, 15 күндө 30 доллар чыгара алабыз. VIP 2 тарифи 45 доллар турат. Күнүнө 8 доллардан чыгарып, 15 күндө 120 доллар чыгарсак болот. Барган сайын VIP тарифтердин баасы жогорулай берет жана ошондой эле прибыль дары дагы жогорулайт. «Окей» деп баскычты басып, бул жерде баардыгы заморозка да турат азыр тарифтер. Бул VIP деген жерден биз өзүбүз бул жерден дагы цена ларын көрсөк болот. Мына, VIP 1 тарифи 12 доллар, VIP 2 тарифи 45 доллар, 100 доллар, 500 доллар, 1500, 3000, 8000, 15 800 доллар экен. Эми бул жерде VIP 1 тарифин алыш үчүн биз мына «Депозит» дегенди басабыз. Ушул жерден могул адреске USDT TRC20 12 доллар толук түрдө түшүш керек. Которобуз. Так, которгондон кийин «Recharge completed» дегенди басабыз. Эми главный экранга чыгабыз. Мынакей, 12 доллар бизге түштү. Эми мына VIP 1 тарифи автоматически ачылды. Ушул тарифтин үстүн басабыз. Бул жерден болсо мына «Go to finish» дегенди басабыз. «Go to finish» ти бастык. Эми кайрадан главный га чыгып, бул 2 доллар иштедик, азыр ошо 2 долларды чыгарабыз. Ал үчүн мына жерге 2 доллар деп жазабыз, бул жерге жанагы пароль, түзгөн пароль жазабыз, бул жерге трон адресибизди коебуз. Мынакей, достор, бул жерге трон адресибизди койдук. Эми бул «Confirm» баскычын басабыз. Биздин баланс ноль болуп калды, демек, вывод ко койдук. Эми профилге киребиз. Профилге кирип, бул жерден «Finance record» деген жерден биздин салынган 12 долларыбыз, ал эми бул жактан биз вывод кылган 2 долларыбыз турат. Так, реферальный программа: биринчи линиядан 10%, экинчи, үчүнчү линиядан 3, 2% түшүп турат. Бул жерден копиялайбыз, копировать этип досторубузга таратсак болот жана ошондой эле муну главный экранга дагы коюп алсак болот. Азыр болсо кошелёг ибизга түшкөн түшпөгөнүн текшеребиз. Мынакей, достор, кошелёг ибизга биржага дагы келип түшүптүр, Binance биржасына чыгарганмын.